Çırdın başı dal ушул тосмо кулап түшкөн учурдан башталган. Мындан бир ай мурда курулуш иштерине байланыштуу тосмо кулап түшкөн көрүп турганыңыздардай. Азыр мындай жеңил конструкциядагы зым тосмолор менен, темир тосмолор менен гана тосуп коюшкан курулуш менен көп кабаттуу үйдүн ортосундагы Ош шаарынын так борборуна курулуп жаткан үйдүн курулушуна жашоочулар нааразычылыктарын билдирип жатышат. Анан кулаган жер мына забор кулап атат. Забордун таймы 2 метр мынага ойуп коюшуп тур булар. Чуңкур 8 метр мынага. Görsen korkuyorsun, her yeri varış kıstırasın yani, tüket çıkmıyorsun. Buna o yer kuladı. Tegi akran yıktın, çatkan komnatasına çeyin jetip kuladı. Dağı ol bala kıymılda vatkan da oyğun ketişke cügürüp çıgıptır. Eğer kulap ölüp kalsa kim yok mu? Оштун так ортосуна түшүп жаткан ак кеме турак жай комплекси аларга коңшу жайгашкан көп кабаттуу үйдүн тургундарынын тынчын алууда. Редакциябызга кайрылган Масалиев 38 дарегинин жашоочулары катарлаш түшүп жаткан курулуштун аралыгы жакын болуп жатканына нааразы болушууда. Алар буга чейин курулуштун жүрүшүнүн запкы тартып жылуулук түтүгү жарылып көп кабаттуу үйдүн короосун чектеген тосмо кулап түшкөнүн айтышууда. Курулуш иштериндеги үн жашоочуларга тынчтык бербей жаткан. Экинчиден бизге ол үйлөрдүн расстояниясы бир 10 метр болуп атат. Азыр учурда булар 8 метр катлаванды казып, биздин үй кулап кетүү коркунучунда турат. Биз соседтер, коңшулар чыгып алып көрүп, үрөйүбүз учуп күндө коркуп отурабыз. Тарактаса дагы. Чууга себеп болгон жылуулук турбасынын курулуш тараптан караганда дал ушундай көрүнүштө. Азыркы учурда жер үстүндө турган Жылуулук турбасын жер астынан алып өтүү жоопкерчилиги курулуш компанияга жүктөлгөн. Өз учурунда курулуш компаниясынын дагы чындыгы бар. Биз ордун эле оңдоп беребиз деп айттык. Биз наркы жылабыз, биз өзүн территорияны алабыз деген буларга претензия койгон жокпуз биз. Наоборот, булар претензия кылып атат бизге. Биздин жерге кирип алып, ошо бизге претензия кылып атат. Бул ошол Жалил Атамбаевдин юристи келген. Биз мынаны тактаганда алдагы госрегистрге барган туру ушундай кирип кетиптир деп Moyunun algan, dokumentlerini kötörüp kelgen bu cerge. Şu jitilder men sabrayna kılgan da uşul 4-5 ayal ukbay koygon al yuristi dağı. Тургундар менен курулуш компаниясынын ортосундагы чырга чекит коюучу орган, курулуштарды контролдоо башкармалыгы состармакта жазылган нааразычылыктардан кийин барып жеринде текшерүү иштерин жүргүзгөнүн билдирди. Өз учурунда куруучулар аймактагы жашоочуларга кооптулук жаратпай иш алып барышы керек деген талап бар, бирок инспекторлор текшерген учурда эреже бузуу байкалган эмес. Андан кийин да бардык барып көрүп чыктык, бер жактагы баягы тосмо дувалдын забордун алдына баягы мурун эски мусурлар баягында коюлган экен катлаган казганда түшүптүр анысын көрдүк ал жерде ошо өзүнүн жеке менчик жерине гана документ жасалган ошо өзүнүн жеке менчик жерине түшүп атат алар берки баягы арзанган үй менен үйдүн заборго чейин 16 метр экен. Анткен менен көп кабаттуу үйдүн жашоочулары архитектура жана курулушту контролдоо башкармалыгынын жоопторуна макул эмес. Алар эми прокуратурага кайрылып, ишти текшерип чыгуусун суранышмакчы. Балдарыбыздын келечеги турат бул жерде. Эртеге эле майда балдар тем-теңдешип чыгышат, тоо ойношот, кайтарып отурабыз да. Көчөгө чыкпа, ары баспа, кыш тиет, анын алдына барба депчи. Эми биздин суроо талабыбыз ушул үйгө мына үй курулбасын. Эми шаардын көркү азыр бардыгы эле айтып атат, жакшына кылып койдуңар деп, эми жакшыны жакшы деп үйрөнүш керек. Качангача эми бирөө кичине бирдеме кылса эле артын казып качан өнүгөбүз билбейбиз. Эми ушинтип эле ар ким эки үчөө соцсетке чыгарып эле Ош шаарында 70'ten ашык курулуш компаниялар көп кабаттуу турак жайларды курууда. Алардын 18'i мыйзамсыз башталып, учурда иши сотто каралууда. Мында шаардык сот тарабынан 4 мыйзамсыз курулушту сүрдүрүү чечими чыккан. Алар апелляциялык даттануу менен жогорку инстанцияларга кайрылышкан. Дагы бир 7-нчи кабатка көтөрүлүп калган курулушка жогорку сот тарабынан сүрдүрүү чечими чыккан. Роза Акматжан кызы Жылдыз Кадырбаева, Оштубу.